Е, чого мутта так? Вот сюда гетти гетти, фокс гетти, фокс гетти. Фокс гетти гетти гетти. Е, геттик. Достор, көрермандар, кандайсыңар? Азыр биз, биздин команда, Манас, Курал, Акжол, Алмаз, Алик барбыз. Биздин жогорку кеңештин депутаты, эл сүйгөн депутат. Biz geldim 15'ten üyüne, Ramazan'a geldik. Siz efirden gitmeye durmuşlar. Bizim üyü bizim dolbor olsa, sot dolbor sanalan. Al, mo, tüşkön karajatın barı, göçme mektepterge salınına cumşalar. Biz de özgör çıkıp, ayçılı, biz de jardam kılalı deyin barına biz gelip, Ramazan ayıp beri açıp, ballar buday bursa ayıp, ırdaşıp, buday bursa bizimle birlik olgula, kolda görsötkülü, Anta gettik. Su, gettik anda. Sınılda, proviştan gelin. Молчулук келсин. Эл элчиткен, элдин батасын алып жүргөн, чыныгы элдин өкүлүсүз. Сиздин үйгө буйылкы Жарамазандын аягы болсо дагы кайрылбай кетсек болбосу келди айке. Туура. Үй бүлө, бала чакаңыз, жакындарыңыз менен аман эсен болуңуз. Элдин батасы тийип, өнүгүп өсүп, өзүңүздүн көкүрөгүңүздөгү көрөмгөңүздө бар, айтып жүрөсүз, ошондой болуп Кыргызстан өнүккөн өлкөгө айланып. Сиз чындык деп чыркырап жүрөсүз, ошо чындыктын баары бир күнү чыгып Кыргызстан өнүгүп сиз чыркырабай бир. Бакыт Кыргызстанда жашап калмак. Кандай дейсиз? Амин. Рахмат. Бата берип коёл. Жок, батаны эмне көрөт асыз? Батаны аягында өрөсүз. Жарамаз айтпады, уят болот. Жарамаз кыздын салтын так тура билген. Жаңырсаң эле битти деп коёт.
Жарамаза негизи бул көптөр айтышат да бул дини деп жок бул кыргыз дини каада салты. Ана жарамазан деген өзүнүн сөздүн аталышы жар анан рамазан болот пойбу? Ха, рамазанда айтылган жар. Урчулар жар чакырат деп коёт. Рамазан айында жар чакырганда урчулар каада салты кастарлап улуулардын баркын барктап анан ушу жарамазан бул рамазан айында жакшы каалоо тилектерди айтайын деп. Бул жакшы ниет, жакшы тилек, жакшы анан буну көптөр түшүнбөйт анан кийин буну эмне кереги бар деп. Буну бул бир кыргыздын өзүнүн каада салты да. Ооба. Жарамазанды бирөө ойлоп чыгара элек. Бул биздин 12 чыгарма, бул биздин өнөр. Анан биз атадан балага чейин келди, келди, бияка өткүл. Мен азыр үйдө эмес, эшикте отурам. Жайдым көнө. Жакшы келип. Жарамазан тиги тилемчилердики анан дубаналардыкы тиги бул деген сөздөр чыгып атпайбы? Ошонун баарын жокко чыгарып. Ошол эле сөздөр дубана. Дубана деген негизи жаман алдан эмес да. Мурун дубана, мама шерик, бул баардыгы эле адамдар мурунку убактагы дин адамдардын кызматтары деген. Тынчтык мырза үйдө отурбуз. Айта анан бул фортепианино. Үйдө ким музыка? Азыр. Силер өнөр адамдарсыңар го анан менин балдарымда кыздарым бардыгы өжөр эмес өнөрлүү адамдар. Бир эле өжөр керек экен бир үйгө. Анан бүгүн жанамазын айтып келет, курал келет десем жанагы ачуу айраны ичебиз келеби дейт, ошол киши келет. Анан кийин биз да ошо менен ырдайбыз дейт, анан ырдайсыңар деп койсом булар даярдан ошо турушу курал менен кошулат. Биз сиздердин балдарыңызга жардам беребиз. Сиз биздин балдарга жардам бериңиз. Тамакка тарткыла, тас менен анан тартасыңар. Өчүргүлө камераларды. Өчүрбөгүлө деп атпайбы? Прямой эфир кетерсиң, прямой эфир. Өчүрүп баштап камераларды өчүрөлү, э? Жай кичине. Келет, келсин комбинация. Куралбайке бияка. Эми билесиңер, Рыскелдиев айке менен өзү мындай жашырып жагып сүйлөшө турган киши эмес. Тамак үстүндө болобу, иш үстүндө болобу, самордун чайын ичиш керек. Бардык жерде Рыскелдиев айке менен ачык сүйлөшөбүз. Орозо башталгандан баштап, орозого чейин ошо карантин башталгандан баштап токтун чайын эмес, чоктун чайын ичип, күнүгө самор кайнатам. Анан бала кезде жалаң самор кайнатчубуз да. Анан ошол эмнегедир чамордун сайын чыкты. Чамордун сайын ичип алгандан кийин токтун чайын ичкиң келип барат экен да. Анан силерди килеттер атайын алмазы көз самор кайнатып отурганбыз. А дагы бир жолу кайтып коебуз. Токтун чайы эмес, чоктун чайы. Чоктун чайы. Жаттап ал. Тойлорго керек болот. Сага көп керек. Чоктун чайын чыгып койсо, Рыскелдиев агамдын үйүнө жарамазан айтып келдик. Ушундай сонун дасторкон үстүндө. Мен сен алмастырып. Келин. Мана сактан келдиңиз. Биз немеден бир садикке айтып өзөр чакырчу да садик. Мен кече тынчтыктын SMS кеч алдым. Мен мурда күнү оюма туура келди, адан бир эки күн мурун кадыр түн болот, кадыр түндө жылда мечиттерден тосчу, анан быйыл кайрдан тоссом, ата бейитке барсамбы же деп кайык барсам, анан оюма туура келди, бул Манастын күмбөзүнө оропчу, таң атка түшө Манастын күмбөзүнө отуруп бир жакшы каалоолорду тилектерди айтып мамлекетибиз ушундай бир жакшылыктар болсун деп анан кадыр түндө тоскону Манастын ордосуна кетип калгам. Анан кече ошо Таластан келдим. Коюу күнгө аткарасыңарбы? Жакшы тоостуңуз анан. Сонун болду ошо кадыр түндүн өзүнүн касиети бар деген чын экен да. Ошол күнү эмнегедир асман да ачык болду, шамал да жок болду, бир кандайдыр бир керемет түтүн болду да. Ошо түнү менен Манас ордодо жакын жолдоштор менен базып жүрдүк, анан эртең менен Каргол чокуга чыгып таңдын атышын күттүк. Анан ошол жерден тосуп анан оозду бекитип алып анан бери чыктык кече. Кече келсем ушинтип эле жарамазанчылар келебиз деп атат дейт, мен айтып бетим жоюн деп турбуз. Амин кылып алдастырган го. Амин кылып алсыңыз. Мен каада салтты кастарлаган адаммын да Манас. Анан мунугу бизде тамактын алдында 10 миң кылып кошоткан көйлө жерлердечи. Анан эми бир тамашаны айтып берейинби? Анан 2011 жылы мен президенттин караштуу тил комиссиясынын башчысымын. Азыркы президенттин Сооронбай Башаровичу анда Ош областында жашаптырбачу. Анан Камбаралы Бобуловдун 70 жылы 75 жылдыгын мааракесин өткөргөнү кесир тамак карай бересиңер мен айта бериңиз. Улаңар меникин угуп бересиң, ооздуңар тиги тамак кармай болот эле. Деп барып калып анан башына
Batı üretat, başında da batı üretat geldi, tamakada sıkar ki, ben de gelmesin, üstlük gelsin, batı üretat, batı üretat, 6-7 batı üretat koyduk, bana etti, batanlarda tamakla yana, kalbağa tutup, tüm kılık tutup, kırgızı saltı çok öyle, ben adam din kızmat kırılı, ne gizli, batanı tamaktın ayağında öyle, şu tamaktın, cege içip içip cege tamaktan üstü kolay falan maksasın, şu tamak üstündeki kal otmeklerin vardı, kavur kılsın de falan, 10 miyinde batı üret, 10 miyinde kendine gelen, giyin tamaktı, Cigim bol bir kalar, param bol kalar. Dep anan şunu başka bir şu koşnalardan an girgiz aldın ha rotta etsem cöre. Uskal bu gölden gelgendi. Ana şu gölden gelse göldük de başında pata uğradık ana da masal kolastı koştu. Ana o zaman sana başa düşmenin dik kasık be. Bu 2011 yılı olsun. Ana 2012 yılı olsun bizde Karabura'da kaynar degen ayılda. Bir şu Kazaklar menen geçtiğim kanalda cevap koyup çırıl falan al gezdir tapan bulut tokaşı vice premier minister çeker abi canım kursan asana hiç kişiler miyse o soruyu kovar kolana men şu sözde et falan kendi tokumlu tuş köldü gemes mi? Sizden ikiden karayız be? Üçten karayız. Üç kişi gelir tamam. Kural dostum. Orzan orkabı olsun dostlar. Бирок жакшы мындай немен кылганда мен жана башында эле уюштурганда сиздерден бул эме сиздер жарамазан эле марафон экен да айрымдык марафон туура айтасыз туура буну эртерээк баштасаңар мен деле кошулмакмын силерге мен кошулсам туура министрлер үйүнө айтып жарамазан айтып барат болчу да жок да эки күн бар Siz bir ele gün çıksanız. Manu alıp durun ha giyin. Aldap çakır alıp durun. Canamazan aytıp. Oy geç gelip aldı. Aslında karantinden dağı emet attık da. Bu el çoğultat antetit. Negizi bunu. Bu baştağın günü daha bir top kişi özlerini çöp. Karantinde elde çarçap kaldı. Ansızın çarçap kaldı. Biraz elde biraz iyi saldırganda kılotasın. Elde atıp şan gerek. Тора. Азыр эл азыр кабагына каржап, мурдуна муз тоңбой, кишинин үнүн жактырбай турат. Булбулдун сайраган үнүн жактырбай турган убактанан бирасында шаң кылып анан жакшы жүрөлгө да силер буну марафон уюштуруп жүрүп жана көчмө мектепти отпайсыңар. Бул чыныгы кайрымдуулук. Бул марафон кылып атасыңар силер. Бул Кудайга жагат турган иш. Чындыгында байкем өткөндө, вот кечээ күн нан таратып келдик. Эми жыл мастерге. Барса ырдап берчилер, ырдап берчилер дешет да. Үйдө отуруп булугуп кеттик дейт. Анан ырдап бир-эки ырдан ар барган жерге бир-экиден ырдап атып кетип аттык да. Анан биз сөз берип койдук. Бир карантин бүтсө уруксат берсек бекер концерт коебуз. Жигиттер уюштурат. Биз ырдайбыз. Биз 9-май. Жылар деле бук болуп калдыңар да. Жакшы болуп калдыңар, бук болуп калдыңар. Эми анан жумуштан берибиз. Тамак карап отурабыз. Ба сиз сизди элдер чындыгында жакшы көрүшөт да. Элдин көбүнчөсү депутаттарды жаман көрөт, аны билесиз да. А бирок көбүнчө сизди жакшы көрүшөт аябай. Ошол арасынан. Мен апам да жакшы көрөт сизди. Өзүм да жакшы көрөм сиздичи. Мен бактылуумун. Сизде YouTube'да башка немелерде, соцсеттерде эң көп просмотр сиздик болот да. Эң көп башка депутаттарга караганда сиздик көбүрөөк болот. Анан ошол Кудайым буйруса сизден күтөбүз. Бизди бир аз айта кетсеңиз ушу парламентте мынакей балдар ушундай башташыптыр ишти. Буйруса сентябрь, октябрь айында бүтүп калат э. Сентябрларды ишке киргизесиз. Ишке киргизесиз сентябрь. Ошо. Ишке киргизесиңер. А деген эмес канча экен анын аркы баркы. Биздики мына болот. А дегенде пилоттук долбоорду алтын казык деген жана мусорный полигондун жанындагы конуштан баштаган табыз. Эми жана 40 тонналык контейнерлерден алып ошонун үчүн баягы 15-20 окуучу отуруп окуй турган кылып интерактивдүү доскасын кошуп цветин тартып орнотуп ошол алтын казык анан ар жак ак жар деген конуш эң чоң конуш 300 000 киши жашайт деп айтып атышат ошол жактарга биринчи эки мектепти ошол жакка салып көрсөтөлү деп атабыз да башкаларга дагы үлгү болсун пилоттук долбоор катары анан эми иштей болгон адамдар колдосо көп адамдар колдойбуз деп атат ошонун баары ишке ашса ушу шарты татаал ак ордо эң начар конуштарды тандап алып ошол анткени мисалы жана алтын казык ак жарларда мектеп жок экен алар дордойго калыс ордо деген берки жан конуштарга жөө келет экен жолу болсо баткак таштанды мусур чаң
Анан неме алардын балдары деле мектептен тышкары шаарга келип кошумча курстардан заман талабына ылайык тил үйрөнүү көп нерселерден калып калат экендер эскелди аке. Ошон үчүн биз ошо жок дегенде тил үйрөтөлү деп атабыз ошо муктаждардын карапайымдардын балдарына жок дегенде орус тилин англис тилин анан каржылык сабаттуулукту үйрөтүүнү мына пандемиядан кийин көрүп атабыз. Экономикалык абалыбыз кандай болуп атат анан жок дегенде ошо кошконду алганды бюджет деген эмне үй бүлөлүк бюджет кандай болот канча каяктан киреше түшөт каяктан бюджет деген бюджет деген сөзмү кулак жегенден эле бюджетти жеп коюшат түшүнүктө жок мисалы сиз премьер министрлерди титиретип отчет ала атпайсызбы бизде отчет бюджет деген сөз бюджеттен деп которулат экен кырса бизге эле экен аманат биякта менин катталуучуларым жазып атышат салам айтып коюңуз деп көбү жазып атат мен жакшы көргөн депутат деп атышат да көбү анан сизди буюрса президент болот деп көбү айтып атышат го мени фирманын президенти болот аманат бул жакта жазган адамдардын эмесин айтып атам чындык менин оюман чыгарган жерим жок катталуучуларым бар ушинтип жазып атышат 9-майда да ардагерлерди өзгөчө куттуктадык да ошондо да жана сиз айткандай элдин баары карантин деп үйдө камалып отура берип баягы негатив бири биринен коркуп аябай эл кыйын акыбалда экен да ошо азыр элди көрдүңбү токтогул көчөсүн маданияттан суусап калган токтогул көчөсүн жаңыртып ырдаганда элдин баары көчөгө чыкты ошол жерден баштыктарынан тиги кошелектерунан акчаларын алып бизге акча чогултуп берип атпайбы анан жок бизге акчанын кереги жок акчаңарды бул ардагерлерге бергиле десек ошо ардагерлерге жөнөтүп атышты ошол жерден акчаларынчы жүрөгүнөн элдин батасын алган сайын ыраазычылыгын алган сайын анан элдин арасын сиздей болуп көп аралап жашоо турмушту көргөн сайын биз дагы кайрымдуулукка жүрөктөрүбүз ачылып эл үчүн иштегиң келип калат экен да элден энергия алат экенсиң элдин батасынан мен ушу карантинден сөзүң аралды жанагы элдин маданият курган адабият курган деги эле мамлекетти маданият сактап келген да экономикалык экинчи нерсе мамлекетти мамлекеттүүлүгүн бекемдей турганда бул маданият ушу маданияттын баркын мен ушу карантинди күндөр көрдүм да эки залкар бири менен бири эртип өтүп кетти да ушу элмирбек иманалиев менен зайырбек ажымовдон карантинге карабай ушу канча деген адам коштошкону бар анан алача да канча деген адам күтүп турду жок дегенде мен ушуну зыйнатына катышып топурак салып калайын депчи мына анан ошол маданияттын быйыркы жылкы бюджеттин кесип турганда ушунчалык менти ичегимдин жарымысын кесип турган эле болду да эми кессең таможниктердин айлыгын кесип койсоң алар айлыгы жоктор иштей берет салыкчылардын айлыгын кесип койсоң алар кетпейт жумуштан эки ай айлык албаса иштей берет бир жыл айлык албайсың иштеп бересиң иштей берем дей берет анан ушу маданияттын туризмдин анан спорттун немесин баарын кесип койгон ушунчалык бир ушу өкмөткө ушундай нааразы болдум да карантин бир болду анан маданиятка карантин кылды а маданиятка карантин кыла албайт экенсиң да көрбөдүңбү канча деген киши ошого менен коштошкон алды канча деген киши социалдык сеттерде канча киши ооруга чалдыкты канчасы айыкты ал актуалдуу болбой калды баардык ар бир экинчи неме ошол элмирбек жөнүндө же болбосо зайырбек жөнүндө сыздап атты коменданттык саатка карабай түнү менен жөө баргандар болбоду алар чага келсек 12-нчи микрорайондон көк чай эгер бир саясий иш чара болсо анча киши бармак эч ким бармак эмес кыйнап алып барса да канча киши бармак эмес качып кетмей туура айтасыз элмирбек ушу тумушта жашайт чайдан ичке соседний домдо соседний домдо да мен ошол жакта жашайм мен аябай прям адам аябай көп үйлөрдүн немелеринен батпайт ортолорунанчы прям мен болдум мен ошо элмирбек акебиз токтогулдук акебиз өтүп кеткенде эртеси балам төрөлдү да ошол кишинин урматына элмирбек деп койдуң элмирбек эшик болсо эшик болсо буюрса үчүнчү бала болсо рыскелди деп кудай тилеге жетпесин балалуу бол неме туралы аябай соң болуп туруп койдун төшүн чайдан көш эмес бул төш сиз негизи тамада болсоңуз аябай күчтүү тамада болмаксыз депутат болбой калсам мен деле ойлоп жүрмүн тынар саясатка аралашып калыптыр ошол экөөбүз алмашат окшойбуз кайрылуу жазып баткенге чек ара чыгып барып үйүнө жардам берип калыптыр
алдым. Окуула да тамакка кара, чайга кара, чайдан кийин. Сабат насилеш анда. Шол эми урматтуу көрөрмандар. Биз аябай сураныштуу баяндан бери. Кечирип койгула эми. Эртеден бери жакшы эфир бердик. Эмиден Instagram'да ошо колдоп кубаттап аткан бизге, силерге баарыңыздарга рахмат. Элге дагы менден дагы бүгүн силерди мен өзүм бүгүн жооп кечти жумушта болдум да. Кыз менен эки кызым көрдү. Алар кечкерле кырга жакшы немелер. Экөтең тиги шубинада. Экөтең комузда ойнойт, фортепианода ойнойт, флейтада ойнойт. Баардык жагына жетишет. Анан машинада кетип баратканда музыканы коесуң кошулуп даш берет. Анан көрүп жүрсө жана атчо айдан ичи бүтүп ошол киши келет десең алат. Мен да ырларым угуспаңызчы. Айтыңыз, айтыңыз. Анан көргөн болуш керек сен тиги Айбектин тоюн алып барбадыңбы? Барган булар. Неме? Алма чакырпачы мен тиги. Мускелда ке элге бир каалоо тилек айтып коюңуз, эфирди жаап коелу. Урматтуу кыргыз калкым, ушу ыйык Рамазан айында, ыйык Рамазан айында жарамазанчылар менен чогуу отурабыз. Булар аркылуу мен сиздерге ушул жарамазан айтып келген балдардын жазуучулары дегенде кыргыз эли бүгүн кимди ким көрө жаткан болсо, ооба, биз 2 айдан бери, 3 айдан бери кыргыз эли өзүнөн баштан оор күндөрдү өткөрдү. Оор күндөрдү өткөрдү. Ушундай оор күндөр Кыргызстанда экинчи капта болсун. Каратымо деген бизден алыс өтсүн. Мен эмнени айтам? Мен эми сокурдун тилегени көз, булуктун тилегени сөз дегендей Кудай Таалам бизден ар бир үйдө ошо ыйык Рамазан айында ар бир үйдүн дасторконун андуу болсун, кырманы дандуу болсун, өрүшү малдуу болсун, конушу жайлуу болсун. Мамлекетибизде тынчтык болсун, ийгилик болсун, быйылкы жыл берекелүү жылдардан болсун. Кыргызды келген айттырбай келген кырсыктаткан коронавирус дейбизби, же болбосо дагы кара тумоо дейбизби, экинчи кайтып келбесин. Бирок биз, мен башында айткам, бул оорун биз жеңебиз. Кытайды жеңген, ошо Кытайдын вирусун жеңген болсок, биз кыргыз болбой эле калбайбыз. Кыргыздын Кытайдын маскасы эмес, кыргыздын маркасы сактайт айткан. Биздин кыргыздын маркасы, кыргыздын гени, кыргыздын эли, кыргыздын жери күчтүүбүз. Касиет колдогон элбиз. Андыктан касиет колдоп жүрсүн, арбактар колдоп жүрсүн, ата бабаларыбыздын арбактары колдоп жүрсүн. Биз мындай күндөрдүн далайын басып өткөнбүз. Бул күндөрдө жеңил чыгабыз. Кудай Таалам ушул жакшылыктарды жакын кылсын. Каргашаны алыс кылсын. Айтканыңыз келсин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Элден элге долбоорун өкүлү катары ыраазычылык айтып кетейин эле. Ушундай биздин долбоорду колдоп, сизде болгон аксакалдарыбыз бизди колдоп турса эле бизге дем болот экен. Кудай буюрса жана ак жар менен алтын казыкка 1-сентябрга деп пландаштырып жатабыз. Ошо мектеп, көчмө мектеп туруп калса депчи. Ал жактын баягы бир айдан бери баягы бүт тугандай болуп калдык. Дырып жүрүпчү. Алардын баягы жашоосун көрүп анан баягы нанды таратып өткөндөн кийин жөн эле кетип калабызбы деп атып ушул ой келип чыгып калды да. Биргеликте Накс КУ дегендин кыздары бизди колдоп окутабыз деп, бекер жардам кылабыз деп, алар дагы мектеп ачып берсеңер биз окутабыз деп, мектеп ачып берсеңер бизди колдоп атышат. Чогу Кудай буюрса биргелик баягы кыргыз эли жакшы экен, кыйын учурда бириге калат экенбиз да. Кудай буюрса бүгүнкү күндө да көрсөттү, баардыгыбыз депутаттыбы, жөнөкөй элдерибиз баары биригип ушул он жактан да жардам берип атышат. Анан могу мектепке деп долбоор ачсак баардыгы биз бирөөнөн сураган жерибиз жок да, өздөрү чалышып бизге дагы мындай кылалы, тигиндей кылалы деген жакшы сунуштарын эле айтып атты. Жүрөк жылыйт экен, баягы жүрөк жылыганда баягы жаңы идеялар вдохновление боло берет экен да. Анан сиздерге чоң рахмат, ушундай Кудай буюрса ушинтип бизди тосуп алганыңарга, долбоорду колдоп бергениңерге. Мен тиги ун тилегимде баягы албай алдына жараша дейт, ырыс келиш шартына жараша, же болбосо жарамазандын салтына жараша дейт. Менден ушу жарамазандын салты боюнча касса менде болчу да, бүгүнкүсү куралдыкы. Жок, касса бүгүн менде. Чоң рахмат Рыскелди аке, силердин немеңерге мен кошулам, толугу менен колдойм. Урматтуу көрөрмандар, мен колдоп аткандар, коштоп аткандар баарыңыздарга рахмат. Катышып менен биздин жарамазандын бүгүнкү эфирин жабабыз. Өз жардамды берем, ошо биздин өзүмдү долбоорду колдоп, ушул жаңы конуштардагы көчмө мектеп идеясын колдоп, коштоп бизге кат жазып кабарлашып, салымдарды, каражатыңарды коштоп, рахмат баарыңызга. Эмнегени баштаган кыргыздын жигиттерин силер колдошуңар керек.